Бүлерет мамлекет башчы биздин өлкөдө расмий дипломатиялык ишмердүүлүгүн жаңы баштаган 10 мамлекеттин элчисинин ишеним кагазын кабыл алды. Алардын 7 Европа мамлекеттеринин, калганы Индия, Монголия жана Катардын элчилери. Ишеним кагазда бул мамлекеттердин башчылары элчи кылып жөнөткөн өкүлдөрүнө Кыргызстандын президенти ишенүүсүн өтүнгөн. İşenim kağızın tapşıruğuda elçilerden bağırı ölküler ortasındağı mamilelerde bekemdep önüktürüğü tilekteştigin bildirdi. Alemi Finlandiya'nın Kırgızstandağı elçisi İlka Unta Kalerva Raysanin Kırgız elin teren urmattay turğanın bildirip Kırgız tilinde söylödü. Urmattu president, sizke memleket patikuazda gramokta tavsiruğuyga uruksat etiniz. Мамлекет башчы элчилер менен сүйлөшүүдө Кыргызстан алардын өлкөлөрү менен экономикалык, саясий, гуманитардык багытта мындан ары да тыгыз кызматташууга ишеним артты. Атамбаев Кыргызстан өнүгүнүн жаңы этабына өтүп, өлкө демократиялык жолдо бара жатканын жана ал жолдон тайбай турганын айтты. Президент эки тараптуу кызматташтык жаңы деңгээлге көтөрүлүп, ири экономикалык долбоорлор ишке ашарына ишенерин билдирди. Мы надеемся, что отношения Биз шайлоо системасын өзгөртүү боюнча Евробирликтен жардам күтөбүз. Еврокомиссиянын төрагасы менен Европарламенттин башчысы жөнөтөбүз деп убада кылган эксперттердин тобун күтүүдөбүз. 9 айдын жыйынтыгы боюнча Кыргызстанда инвестициянын көлөмү 40% жогорулады. Ички дүйнө өндүрүмүнүн көлөмү өсүү темпи 9,2% түздү. Күнүнө 2 митинг өтсө да инвестиция өсүдө. Анткени инвесторлор башка проблемалар артта калганын түшүнүп калды. Евробирликтин Кыргызстандагы элчиси өлкөдөгү демократиялык реформага жогорку басым берип, Кыргызстан менен бардык багыттар боюнча кызматташууну өнүктүрүүгө болгон күч аракетин жумшоого убада берди. Жакында Кыргызстанда чоң жакшы нерселер күтүлүүдө. Евробирлик инвестициялык документтерди даярдап жатат. Азырынча алар тууралуу айтпай кое турайын. Жакында билесиңер. Жаннат Мажитова, Алтынхан Бабаев, Коомдук 1-канал.